Үсіккөл районунда акыркы 2 ай ичинде 24 жол кырсыгы катталып, анын кесепетинен 5 адам каза болду. 29 жаран денесинен ар кандай жаракаттарды алышкан. Бул тууралуу Үсіккөл райондук ички иштер башкармалыгы кабарлады. Азыркы тапта эс алуу убагы болгондуктан Үсіккөл районуна автоунаалар көп каттап, көзөмөл күчөтүлгөн. Жүргүзүлгөн рейд иштеринде жол эрежелерин бузган 1540 айдоочуга протоколдор толтурулду. 58 айдоочу мас абалында рульга отурганы аныкталып, тийиштүү чаралар көрүлдү. Мындан сырткары унаасынын айнегин мыйзамсыз караңгылатып алганы үчүн 17 унаанын ээсине айып акча салынды. Учурда жол коопсуздугун көзөмөлдөө үчүн 4 көзөмөл посту иштеп жатат. Биздин статистикага таянсак, былтыркы жылга салыштырмалуу жол кырсыгы быйыл саны азайууда, каза болгон адамдардын саны да азайууда. Бирок ошого карабастан биз тараптан күнү-түнү рейдтер өткөзүлүп, жол кырсыктардын алдын алуу иштери жүрүп жатат. Район аймагында бирдиктүү күчтөрдүн жайгашуусу негизинде 4 пост турат азыр. 4 пост ушу күнү-түнү алмашып, 8 сааттан алмашып иштешет.